Урматтуу көрөрман, саламатсызбы? Стоп беспредел медиа тармагы коомчулукта резонанс жараткан Кыргызстандын жарандары тарабынан чет элдик инвестордун 1,5 миллион еврого алданганы боюнча журналисттик иликтөөбүздү жарыялайбыз. 9 сентябрда Акипресс маалымат агенттигине швейцариялык Даниэл Бейшат маалымат жыйын өткөрүп, аны немец улутундагы Кыргызстандын жараны Виталий Гергерт 1,5 миллион еврого алдап кеткенин билдирди. Vitaly Gergert caused damage to me in a substantial manner by overusing my trust, crooking and deceiving me by trickery, fraudulent acting and criminal business. Жабырлануучу Даниэл Бейшаттын айтымында 2021 жылдын 17 мартында ИИМдин тергөө кызматына Виталий Гергертке чара көрүп берүүсүн өтүнүп арыз жазган. Тергөө амалдары башталып, Виталий Гергертке карата кылмыш иши ачылып, 2 күнгө камакка алынат. Бирок Бишкек шаарынын 1-май райондук сотунун судьясы Абдуразак Боронбаев ири өлчөмдөгү алдамчылыкка шектелип жаткан адамды тергөө аяктаганга чейин камакта калтыруунун ордуна үй камагына чыгарып жиберет. Арадан жарым жылдан ашык убакыт өтсө дагы Виталий Гергерттин алдамчылык аракеттерин тастыктаган далилдер кашкайып көрүнүп турса дагы эч кандай жарытарлык жылыш жок. Шектүү камакка алынмак тургай тараңдап эркиндикте жүргөнү Даниэл Бейшатты кабатырлантууда. Анткени Гергерттин эркиндикте жүрүшү кылмыш ишине байланыштуу документтерди жок кылууга, ага катышы бар адамдар менен келишип алууга шарт түзүшү толук ыктымал. Окуянын чоо жайына алдыда кенен токтолобуз. Жогоруда айтылгандай, белгилүү Гергерт спорт дүкөнү жана ушул эле имаратта жайгашкан Вергнана кафеси 2021 жылдын 4 мартынан бери жабык турат. Буга Виталий Гергерт башында турган компаниянын мамлекетке салыктан жана бажы төлөмдөрүнөн качкандыгы себеп болгон. Со слов представителя участников ФЭД, реализующих товары в спортивных магазинах КС, следует, что из-за недобросовестности в работе и ошибок европейских логистических компаний указывались неверные данные в товаросопроводительных документах. Тем самым товары, указанные в экспортных документах, были ввезены и реализовывались в торговых точках незаконно. В результате проведенных мероприятий предварительная сумма причитающихся таможенных платежей составила 22 миллиона 125 тысяч 866 сомов. Иште Финполиция иликтеп баштаган. Финполиция жоюлуп кеткенден кийин иш ИИМдин башкы тергөө кызматынын карамагына келип түшүп, тергелип баштайт. Орто ченде бул дүкөн убактылуу ачылып, көп өтпөй эле Ички иштер министрлиги тарабынан кайрадан жабылат. Буга жогоруда сөз болгон чет элдик инвестор Даниэл Бейшаттын арызы себеп болгон. Даниэл Бейшаттын айтымында Виталий Гергерт анын ишенимине кирип, Гергерт спорт дүкөнүн өнүктүрүү жана иштетүү сунушу менен 2016-2019 жылдар аралыгы 1 миллион евродон ашык акча алган. Даниэл Бейшат бул акчалардын өнөктөш катары эмес, кредиттер катары берип турган. Буга ылайык ал жылына берилген акчадан 12% кредиттик үстөк алышы керек эле, бирок Гергерт убадасынан турбай келишимди аткарган эмес. Даниэл Бейшат Виталий Гергерттин спорт дүкөнүнө керек болгон товарларды Европа өлкөлөрүндөгү компаниялардан сатып алып берип турган. Like his companies, Gergert Sport, KG Distribution, which are actually not real companies, they are just marketing name, as I found out. It also gave me Style Trade, which is his import distribution company. And he also sold these companies without me letting know, which is an additional criminal offense. That's the way he behaved. But at that time I trusted him because he was very friendly, opening, optimistic, showing me good projects, demonstrating me that he was successful, and also the person who introduced us continuously recommended me and told me he's a good professional guy. Швейцариянын жараны Даниэл Бейшат менен кыргызстандык Виталий Гергерт 2016 жылы таанышат. Аларды Даниэл Бейшаттан 20 жылдан бери жакын досу болуп жүргөн, Орто Азия боюнча Victoria Knox брендинин расмий өкүлү болгон Кристоф Лашат аттуу Швейцариянын жараны тааныштырган. Кристоф Лашат сунуштап тааныштырганы үчүн
Даниэл Бейшат Виталий Гергертке ишеним арткан. Бул таанышууларды Виталий Гергерттен Даниэл Бейшатка жазган алгачкы электрондук каттарынан да көрсөк болот. Виталий Гергерт 2016 жылдын 27 апрелинде Даниэл Бейшатка таанышуу иретинде биринчи электрондук катын жазган. Менин атым Виталий Гергерт, Кыргыз Республикасынын Бишкек шаарында жайгашкан Гергерт спорт компаниясынын негиздөөчүсү жана генералдык директорумун. Мен сизге Кристоф Лашаттын сунушу менен жазып жатам. Аны менен өткөн жумада Москвада жолуккам. Ал сиздин Кыргызстанга инвестиция салууга кызыктар экениңизди айткан. Мен сиздин алдыдагы пландарыңызды жана кызматташууга ой пикириңизди билгим келет. Деталдуу сүйлөшүү үчүн Кыргызстанга келсеңиз кубанычта болом, же мен деле Швейцарияга барсам болот. Чоң рахмат, сизге ийгилик каалоом менен Виталий Гергерт. Ортодо болгон бир катар кат жазышуулардан кийин Виталий Гергерт 2016 жылдын 27 майында Швейцарияга учуп келип, Даниэл Бейшат менен жолуккан. Жолугушууга Кристоф Лашат да катышкан. Анда Гергерт бал тилине салып, бизнесин кирешелүү экенин жүйө келтирип, Даниэл Бейшатка кредиттер катары инвестор болуусун сунуштайт. Берилген акчанын суммасына жараша 12%дык үстөк алып турарын билдирген. Ал эми негизги сумманы каалаган учурда кайтарып алса болорун кошумчалаган. And initially I began to exchange with Vitaly Gergert via email and Skype mostly. And then in May, Vitaly Gergert traveled to Switzerland and we met together. Christoph introduced us, so we met all the three together. And then I continued the discussion with Vitaly Gergert. And of course, he needed my help to support him financially, giving him credit to develop further his business, his sport business, in the sport business, and also, of course, starting to introduce the Victorinox and Wenger products in Central Asia. Виталий Гергерт 2016 жылдын 2 октябрында анын бизнесине акча салып баштоо керектигин айтып, Даниэл Бейшатка кат жазып, инвойс жөнөткөн. Инвойс бул чет өлкөдөн товар сатып алуу үчүн ал товар тууралуу бардык маалыматты камтыган төлөм документи. Бирок акча салардан мурда Даниэл Бейшат кепилдик катары Виталий Гергертке келишим түзүүнү сунуштаган. Ал эми Виталий Гергерт кепилдик катары апасы Валентина Соколовага таандык Бишкек шаарынын Горький көчөсү 119 дарегиндеги жайгашкан аянты 509 чарчы метрди түзгөн имаратты көрсөткөн. Эгер берилген акчаны кайтарып бере албай калса, келишим боюнча имарат толугу менен Даниэл Бейшатка өтүшү керек болгон. Келишим 2016 жылдын 10 октябрында түзүлүп, ошол эле октябрь айында Даниэл Бейшат тарабынан төлөмдөр жүргүзүлүп баштаган. So in October 2016, he immediately sent me a request to pay invoices of his suppliers because he says that's the best way to do. He would send me invoices from his supplier from all over the world. So he would send me some invoices, I would pay these invoices. And I told him, okay, I will pay the invoice once we sign the agreement. And he signed the first agreement and I paid the first invoices. Биринчи төлөм 2016 жылдын 12 октябрында жүргүзүлгөн. Анда Burton аттуу австриялык компаниясына сноубордтор үчүн 50 000 евро сарпталган. Ал эми товарды алуучу катары Гергерт спорт жичкасы көрсөтүлгөн. Инвойстун номери AR1700. Бул инвойсту Виталий Гергерт 2 октябрда жөнөткөн. Ошол эле күнү Даниэл Бейшат экинчи төлөмдү жүргүзөт. Анда ал италиялык Masters компаниясына лыжа жабдыктары үчүн 10 000 евро төлөйт. Товардын алуучусу катары Элдияр Келгенбаев көрсөтүлгөн. Даниэл Бейшат өзүнүн электрондук катында Элдияр Келгенбаев ким экендигин сураганда Виталий Гергерт 11 жылдан бери чогуу иштеген кесиптеши экендигин билдирген. 2016 жылдын 25 октябрында 14.286 еврога италиялык Компаньола компаниясынан велосипедтер жана тиешелүү жабдыктар сатылып алынат. Виталий Гергерт жөнөткөн документтерге ылайык товардын алуучусу катары Бишкек шаарынын Горький көчөсү 182-де жайгашкан Style Trade жичкасы көрсөтүлгөн. Ал эми 27 октябрда Польшалык OTCF компаниясынан жалпы суммасы 12.509 еврога заказ кылынат. Акча толугу менен Даниэл Бейшат тарабынан төлөнгөн. Товарды алуучу катары Гергерт спорт дүкөнү көрсөтүлгөн. Ошол эле күнү Германияда жайгашкан Amer Sports Export компаниясына 13.204 евро спорттук сумкалар сатып алынып, Кыргызстанга жөнөтүлгөн. Товардын алуучусу катары жогоруда сөз болгон Style Trade жичкасы көрсөтүлгөн.
Жалпылап алганда 2016 жылы Daniel Beyshot тарабынан Виталий Гергерттин жөнөткөн инвойсторуна ылайык 100 000 евро төлөнгөн. Ал эми товардын Кыргызстандагы алуучулары Гергерт Спорт жичкасы Элдияр Келгенбаев жана Style Trade жичкалары болгон. Some invoices were addressed to Gergert Sport, and some others were addressed to different entities. One was the Style Trade Co., and Style Trade Co., or Style Trade LCC, is the distribution company. At least that's what he told me. It is his company who has the rights, distribution right for Kyrgyzstan and Central Asia. Also, there were invoices addressed to Eldiyar Kelgenbaev, and also to his wife, Natalia Lutseva, which is now Natalia Gergert, she changed the name, and also to Ravkat Rahmatulin, who is the brother of Ravil Rahmatulin, and Ravil Rahmatulin was, or he is, the business partner, one of the business partner from, social partner from Vitaly Gergert. So yes, I asked him, how come he is not all addressed to Gergert Sport? And he told me, no, that's the way we do business here in Kyrgyzstan. We have private entrepreneurship. So, different people receive the goods and they do that as a private entrepreneurship basis, but we all work together for Gergert Sport, which is the business entity. Мындай төлөмдөр 2016 жылдан 2019 жылга чейин жүргүзүлөт. Эсептеп келгенде 1 миллион 200 000 евронун айланасын түзөт. Эгер пайыздык өлчөмүн эсептегенде 1,5 миллион еврога жакындайт. Ошентип Daniel Beyshot 2016-2019 жылдар аралыгы Gergert Sport дүкөнүнүн товарлары үчүн төмөндөгү 26 компания аркылуу төлөм жүргүзгөн. Бул компаниялардын тизмесин карасак, күмөн жараткан же юридикалык жак даректери офшордук аймактарда катталган компаниялар да бар. Маселен, Dalhouse Corporation компаниясы. Ал эми компаниянын жайгашкан дареги Британиянын Virgin аралдары. Бул аралдар дүйнөдөгү белгилүү офшордук аймактар болуп эсептелет. Бул компания аркылуу Daniel Beyshot 80 000 ақш доллар жана 40 000 евро төлөгөн. Жайгашкан дареги Британиянын Virgin аралдары болгону менен банктык эсеп кысаптары Латвиянын Рига шаарындагы Валдемар көчөсү номер 19 дарегинде жайгашкан Expo банкта көрсөтүлгөн. Бул банк чуулгандуу Панама документтеринде дагы табылган. Daniel Beyshot'тын мамында бул Dalhouse Corporation компаниясы 100% офшордук компания экендигинде шек жок. Экинчи дагы бир компания Delta Holding Business. Бул компаниянын да жайгашкан жери Британиянын Virgin аралдары. Бул компанияга Daniel Beyshot 2 жолу жалпысынан 102 781 еврого отурган. Банктык эсеби Кипрдагы Hellenic Bank Ltd компаниясына таандык. Daniel Beyshot Виталий Гергерт жөнөткөн инвойстордо Dalhouse жана Delta Holding Business компанияларына Nike фирмасынын атынан акча отурган. Ошондой эле бул эки компанияга төлөнгөн товарлардын алуучусу Виталий Гергерттин көрсөтмөсү менен Кыргызстандын жараны Равкат Рахматулин болгон. Муну биз расмий документтерден да көрсөк болот. Демек, Daniel Beyshot сатып алууларга деп төлөгөн акчаларды Виталий Гергерт ар кандай финансылык жолдор менен офшордук аймактарга, эсеп кысаптарга чыгарып кетип турган. I really continue my researches and I found out some strange things, like he was asking to pay bills from companies for Nike products precisely, for example, in the British Virgin Islands, but with bank account in other countries, like in Latvia or in Cyprus. He also proposed to pay me money from a company which is located in Georgia, but has a bank account in Kyrgyzstan, and he was proposing to make some transaction with offshore funds. And I said, no, if you want to pay me back from offshore companies, then we need a new contract because you need to justify the origin of the funds. Otherwise, this is not correct. It's not illegal to make offshore transaction with Switzerland, but you need to demonstrate the origin of the funds. And of course, he was not capable of doing that. So I began to have big doubts about the way he was doing business. And then I found out, like, he had suspicious connection with Ukraine and Kazakhstan. He's doing also business in Kazakhstan, also in my back, also with my friend in my back, I think. And there are suspicious money movements, so it is highly suspected that is money laundering through offshore companies in different countries, which is also highly criminal.
Биз жогоруда бул офшордук делген компанияларга Nike фирмасынын товарлар үчүн төлөм жүргүзүлгөнүн айтып өттүк. Эми Кыргызстандагы Nike брендине келе турган болсок, бул фирманын өкүлчүлүгү 2015 жылы Кыргызстанда ачылган. Аны Никита Рыжых, Виталий Гергерт жана Равиль Рахматуллин дегендер биригип ачышкан. Украинадан бул брендтин алып келүүнүн башында Никита Рыжых аттуу жаран турган. Бирок 2018 жылы Nike брендин Интерспорт бизнесине сатып жиберишкен. Ал эми Интерспорт бизнесинин ээси Александр Коптев. Nike брендин Кыргызстанга алып келген тың чыкма үчүлтүк кимдер? Алгач Никита Рыжыхка токтолсок, интернетте табылган маалыматтар боюнча 33 жаштагы Никита Рыжых өзүн ийгиликтүү бизнесмен, миллионер, спортчу жана композитор катары тааныштырат. Бирок ири алдамчылыкка шектелген Виталий Гергерт менен чогуу Гергерт Спорт компаниясын иштеткен. Тагыраагы ал Виталий Гергерттин компаниясында маркетинг менеджер кызматын аркалаган. Ал эми 2015 жылдагы Виталий Гергерттин электрондук поштасы аркылуу жөнөткөн каттарында Никита Рыжыхтын да поштасынын дарегин көрүүгө болот. Виталий Гергерттин чоң аферасына Никита Рыжыхтын тиешеси бар жогун азырынча тактай алган жокпуз, бирок бул жаатта иликтөөбүздү улантуудабыз. Никита Рыжыхка тиешелүү дагы бир жагдайга токтолуп кетсек. Daniel Beshad кезинде Виталий Гергерттин сунушу менен Никита Рыжыхка таандык болгон Наризан курулуш компаниясы Исанов 41 дареге боюнча салган көп кабаттуу үйдөн батир жана унаа токтотуучу жай сатып алган. Бирок чынына келгенде парковка жок болуп чыккан. Бул алдамчылык боюнча да ИИМге арыз жазылган. Демек бул фактылардан улам Виталий Гергерт менен Никита Рыжыхтын жакшы байланыштары бар экенин баамдасак болот. Эми Равиль Рахматуллинге келе турган болсок, ал Гергерт Спорт дүкөнүндө каржы директору болуп иштеп келген. Ал эми анын бир тууганы 1985 жылы туулган Рафкат Рахматуллиндин ЧП Рахматуллин РР аттуу фирмасы аркылуу Виталий Гергерт Европадан товарларды каттатып алып турган. Жогоруда сөз болгон офшордук компанияларга төлөнгөн товарлардын алуучусу катары дал ушул Рафкат Рахматуллин көрсөтүлгөн. Ал эми тергөө маалында күбө катары өткөн Рафкат Рахматуллин Виталий Гергертти 10 жылдан бери тааный тургандыгын, бирок аны менен эч кандай алакасы жок экендигин билдирген. Ал эми ага катталган ЧП Рахматуллин РР фирмасын 2015-2018 жылдар аралыгы Виталий Гергерт иштеткенин жана салыктын баарын ал төлөп келгендигин айткан. Кандай иштерди жүргүзгөнү тууралуу анын маалыматы жок экенин жана Европадан эч кандай товар албаганын кошумчалаган. Бирок анын фирмасы аркылуу 100 миңдеген доллар, евролар офшордук компанияларга чыгып кетип турганын билбегени албетте суроо жаратат. Yes, the owner of this building is Mr. Rahmatullin. Of course, Vitaly told me that he co-owned the building with him. And then when I found out it was not true, he explained me, yes, I own it, but I still need to pay my share. But I mean, okay, do you own it or do you don't own it? Yes, I do, but I still to pay my share. And what's it? So you don't own it? Yes, I own it. So it was very confusing, and I found out it was just a lie, you know. And then he sold the first building, the first shop, actually with his mother. Then I asked him, why did you sell that? And he said, to pay my share to Nikita Rıcık, which is another guy he made business with Rahmatullin, as they started to import product from the brand Nike in Kyrgyzstan in 2015. And that Rahmatullin, he did business with Nike. He's the brother of Ravkat, who owns the building, and his name is Ravil Rahmatullin. Дагы бир кызык жагдай, Горький 182 дареги боюнча кепилдик катары көрсөтүлгөн имарат Рафкат менен Равиль Рахматуллиндин атасы Рустам Рахматуллинге таандык болгон. Бул жерлерди 2013 жылы Рустам Рахматуллин сатып алган. Муну кыймылсыз мүлккө тиешелүү документтерде көрсөк болот. Ал эми Виталий Гергерт кредиттик келишимде бул имарат Равиль Рахматуллинге таандык деп көрсөтүп акча алган. Бул жерден да Виталий Гергерттин жалгандары ачыкка чыгып жатат. Эми Nike брендине келе турган болсок, Украинанын борбору болгон Киев шаарында жайгашкан Nike бренди Delta Sport компаниясына таандык. Delta Sport бизнесинин өкүлчүлүгү коңшу Казакстанда да бар. Ал эми айрым биздин колго тийген маалыматтарга ылайык, Виталий Гергерт учурда толук бизнесин Кыргызстандан Казакстанга чыгаруунун аракетинде.
30 апрелде Горький 182 дареги боюнча жайгашкан Гергерт спорт дүкөнүндө тинтүү жүргөн. Ал эми тергөө жүрүшүндө Гергерт спорт дүкөнүнө таандык болгон складдардагы спорттук товарлардын санын аныктоо жана Кыргызстандын аймагына импорттолуп келген товардын баасын, тиешелүү документтерди жана база төлөмдөрүн аныктоо үчүн ревизия жүргүзүү керек эле. Буга байланыштуу 2021 жылдын 25 майында ИИМдин тергөө кызматынын тергөөчүсү Улан Абдрахманов иш боюнча аудитордук текшерүү дайындайт. Текшерүүнү Accounting Audit аудитордук компаниясы жүргүзгөн. Аудитордук текшерүүнүн жыйынтыгына ылайык 2016-19 жылдар аралыгы Швейцариянын жараны Даниэл Бейшат Европадан Кыргызстанга жөнөтүлгөн спорттук кийимдерге төлөм жүргүзгөн. Товарлардын алуучулары катары Виталий Гергерт, Люцева, Рахматуллин, Гелгенбаев, Steel Trade ЖЧКсы жана Гергерт спорт дүкөнү жана башкалар көрсөтүлгөн. Бирок бажы төлөмдөрүнөн качуу үчүн товарлардын баштапкы документтери өзгөртүлүп, башка алуучулар көрсөтүлүп турган. Accounting Audit аудитордук компаниясынын маалыматына ылайык, товардын экинчи алуучулары Таласбекова, Нарымбеков Азиз Авасханович, Каримова, Керимова Бактыгүл, Кемеловна жана башкалар болгон. Жогоруда белгилеп кеткенде акча которуулардын алдында Даниэл Бейшаттын талабы менен Виталий Гергерт экөөнүн ортосунда 6 кредиттик жана карыз алуу боюнча келишимдер түзүлгөн. 2016 жылдын 10 октябрында түзүлгөн келишимге ылайык Даниэл Бейшатка гарантия катары Виталий Гергерттин апасы Валентина Соколовага таандык Бишкек шаарынын Горький көчөсү 119 дагы аянты 506 чарчы метр болгон имаратты көрө катары көрсөткөн. Ал эми 2017 жылы түзүлгөн 2 кредиттик келишимге ылайык төмөнкү кыймылсыз мүлктөр кепилдик катары коюлган. Кайрадан эле Горький көчөсү 119 дарегиндеги аянты 506 чарчы метрди түзгөн имарат. Айдаралиев 29 дарегиндеги аянты 440 чарчы метрди түзгөн жер тилкеси. Айдаралиев 27 дарегиндеги аянты 220 чарчы метрди түзгөн жер тилкеси. Кошумча күрө катары Малдыбаев көчөсү 131 дарегиндеги батир коюлган. Okay, so we're standing here in Aydaraliyeva Street, number 29. We are number 29 and 27. And in these two places, you can see here's containers and a it's not a house, it's a barak. And he used that as a warehouse for the products he sells in the shop. And we are just next, you know, right there is the Gergert Sport shop, so it's really next. This is Gorky Street 199 and this is Aydaraliev Street 29 and 27. So all these properties belonged to his mother, and his mother, Valentina Sokolova, signed the agreements with Gergert because she was a guarantor, a co-guarantor, therefore also responsible for the full amount of the credit. So this shop here is the first shop I saw from Gergert Sport on 119 Gorky Street. As you can see, it looks like a chalet, a Swiss chalet or Austrian chalet in the Alps, because of course he was very active in the winter sport, ski, snowboard, winter equipment, ski school project, so it was a good image for him. You also see the Gergert sport. Yeah, you can see it, Gergert Sport. Now he has been, I don't know why it's still there, because now you can see it's a new shop. It's a music instrument shop, so I don't know. You see also there is still the sign here, Coffee Bakery Sandwich Joyce Ice Cream, because he also opened the Cafe Verniano location. Cafe Verniano, which he started the franchise I think 2 years ago. And Gergert sold this place. yes, he sold this place, but he also gave me his Cafe Verniano equipment as guarantee, you know, in case he needs it. Yes, and next to here we have the rental location, which is a location he built it on the land. Here he was renting bicycle and equipment in the summertime, and in the wintertime ski, snowboard and skiing equipment. Actually, there is a little bit of competition in Bishkek for the ski rental and snowboard rental service. There is one, maybe the biggest competitor is called Montera. And I know they were collaborating with Montera. He even tried to purchase Montera,
but they couldn't find a deal. I think probably Gergert was offering not enough money. But I also know that Gergert sold his old rental equipment to Montera, so to a very high price. So actually Montera had older equipment and Gergert had the newer equipment. Ал эми 2018 жылкы түзүлгөн кредиттик келишимдерге ылайык Виталий Гергерт жана Равиль Рахматуллинге таандык болгон Горький көчөсү 182 дареги боюнча жайгашкан аянты 663 шарчы метр болгон жер тилкеси Горький 119 дарегин жайгашкан ижарага берүүчү дүкөндүн бүтүндөй эмеректери андагы лыжа жана сноуборддор Виталий Гергертке тиешелүү эки компанияда тагыраагы KGB Distribution жана Gergert Sport компанияларындагы үлүштөрү кошумча күрөө катары кайрадан эле Малдыбаев көчөсү 131 дарегендеги батирди көрсөткөн. 2019 жылкы келишимде да жогоруда айтылган объектилерден кайрадан гарантия катары күрөөгө коюлганын көрүүгө болот. Кошумча катары кафе Вернана кофейнясынын эмеректери жана жабдыктары көрсөтүлгөн. Бирок реалдуу ишке келгенде бул объектилердин бардыгы сатылып же башкаларга катталып кеткени ачыкка чыккан. Бул дагы Виталий Гергерттин алдамчылык аракеттерин таасын көрсөтүп далилдеп турат. The place where Vitaly's Gergert apartment is, he's living in Well building on the end, on the left entrance over there. It's a new construction. It's next to Atatürk Park, so his windows overlook to the park. I came here just a couple of times, actually once for coffee and once to pick up my friend's son that was staying in this place. I think his mother also lives with them because they have made two apartments in one apartment with the separate apartments. And actually he gave me this apartment as guarantee also. And I found out that his apartment doesn't belong to him. I think he belongs to the father of his wife. Виталий Гергертке 17 мартта алдамчылык биренеси менен кылмыш иши козголгон. Бирок жогоруда белгилегенде ал үй камагына чыгып кеткен. Бул ишти ИИМдин тергөө кызматынын тергөөчүсү Улан Абдрахманов караган. Бирок жарым жылдан бери көңүл жылытарлык тергөө амалдары жүргөн эмес. Мындан улам тергөөчүнүн аракетсиздигине байланыштуу Даниэл Бейшаттын жактоочусу Нурлан Токталиев тергөөчүнү сотко берген. Как известно, мы неоднократно обращались к руководству страны, обращались к главе КГМБ, президенту, о том, чтобы взять расследование уголовного дела под свой контроль. Да, были странности в нашем уголовном деле. Почему? Потому что следователь Абдрахманов Улан в спешном порядке после первого нашего обращения через Акипресс решил передать дело в суд. Были неоднократные жалобы в адрес Генеральной прокуратуры, что тут идет полное нарушение. Почему? Потому что, во-первых, нас как сторону не уведомляют о том, что дело должно направиться в суд. Мы об этом тоже отмечали. Кроме того, мы просили провести ряд следственных действий. Но следователь на наши ходатайства отвечал просто формальностью. Вот, не представляется возможным, он там подозреваемый отказывается. То есть фактически никакой работы следователь по нашим заявлениям не проводил. Мы обратились в суд по поводу того, что следователь очень себя нагло ведет в этом уголовном деле, слишком самоуверенно, на наши ходатайства не отвечает. Если отвечает, то это простая формальность. Мы обратились с данным поводом в суд. Соттук процесс 11 октябрда Бишкек шаарынын 1 май райондук сотунда өттү. Процесс башталганга чейин тергөөчү Улан Абдрахмановго коомчулукта резонанс жараткан чет элдик инвестордун иши боюнча бир катар суроолорду узаттык. Объект иштебейчи, объектти карабайсыз. Объект эле иштеп атабыз биз. Эмнеге анда сизге кайра прокуратура ишти кайтарып берди, сотко өткөргөн ишти? Жок, азыр тергөө амалдары жүрүп атат. Жок, сиз сотко өткөргөнсүз да? Баягы өткөрбөдүңүз? Жок, сотко өткөргөн эмеспиз. Жок, өткөргөнсүз, сизге кайра кайтарып бербедиби? Жок, сотко өткөргөн эмеспиз. Биз эне өткөргөнбүз прокуратурага. Прокуратурага? Прокуратура эмнеге кайтарып берди сизге? Дагы тергөө амалдары жүргүзүшчү. Түндө да адвокатка чалып, таң атпай Нурика Бейшаттарга чалып, бул эмне себеп болгон? Тияктын кызыкчылыгын дагы сиз коргоп атасызбы? Силерде азыр эсте сурооңор болсо, биздин эмнеге кайрылсаңыз болот, полный так маалымат алыш үчүн пресс-службамызга. Тергөөчү Улан Абдрахмановдун айтымында бардык иш мыйзам чегинде тергелип жатат. Эч кандай мыйзам бузуулар жок.
Объект иштеп атасыз. Ал эмнеге 6 айдан бери эч Жок, кандай? бизде эми тергөө мөөнөтү бар, өзүнүн процедуралары бар. Ошо сакындаласына мыйзам чегинде тергелип атат. А бүт допростор бар, окуп чыгып атып, сиз толук кандуу допростор. Жок, эми азыр тергөө маалдары бүтө элек ишечү. Улан Абдрахманов биздин суроолорго жооп берүүдөн баш тартты. Ошондой эле ал соттук процесске формасы жок келген. Ал эми мыйзамда көрсөтүлгөн нормаларга ылайык эмдин кызматкери милициянын формасы менен соттук процесске келиши керек. Ну, у них есть внутренний приказ, который обязывает их при исполнении своих должностных обязанностей на ношение формы служебной. То есть форменное обмундирование. Он сейчас данный уровень исполнения обязан? Ну, он исполнении? в данный момент я считаю, что он представляет органы МВД в суде, и он обязан был находиться в суде в форме. А эмне сиз сотко формасы жок келдиңиз? Бул мыйзам бүзгөн билесиз да? Жок, мыйзам эмес эми. Жок, сиз формасын кийиш керек, сиз деген үйүндөн өкүлсүз да? Жок, андай Андай форма эме мыйзам жок сотто жазылган эмес, формачан келсин деген. Соткобу? Сотко формачан келишиңиздер керек да сиздер. Үйүндөн өкүлсүз да, сиз жарандык коомдон өкүл эмессиз да. Тергөөчүнүн ишке шалаакы мамиле кылгандыгын тасыктаган дагы бир далилге токтолсок. Эми башкы тергөө башкармалыгынын кызматкери Улан Абдрахманов соттук процесске ишке тиешелүү бир дагы документ алып келген эмес. Мындай кайдыгер мамиле тергөөчүнүн коомчулукта резонанс жараткан жана өлкөнүн инвестициялык климатына терс таасирин тийгизе турган ишке болгон мамилесин көрсөтөт. Явившись в суд, следователь не знал, как защитить себя, что представить в качестве доказательств. Кроме того, он пришел в суд неподготовленный, не знал, как ему правильно ответить. Өз кезегинде прокуратура өкүлү тергөөчү Улан Абдрахмановго иште кылдат жүргүзүү керектигин эскертти. Поняли, да? Он с участием все проверит. Да. Биз иштин тергелишин көзөмөлдөгөн башкы прокуратуранын өкүлүнө да бир катар суроолорду узаттык. Кандай көзөмөл жүргүзүп атасыздар ошо прокуратурачы бизге аябай Жүзөтүз көзөмөл жүргүзөбүз. Мисалы бул жөнөкөй эле сумма эмес да, бул килтебеген да 1,5 миллион евро деген бул чоң ири суммадагы алдамчылыкка шектелип атпайбы? Эмне үчүн ал киши дагы эле үй камагында? Ал камакты тергөөчүгө суроо бериңиз. Ал камакты сот шаардык сот чыгарган. Үй камагын өзгөрткөн. Эми ал соттун чечимин биз баа бере албайбыз. Аны сот өзү баа бериш керек. Азыркы убакта иш боюнча тергөө жүрүп атат. Силер прокуратура тыкыр көзөмөлдөп атасыздар баары. Тыркылдат көзөмөлдө. Жабырлануучу Даниэл Бейшат жана анын жактоочусу Нурлан Токтолиев ири алдамчылык фактысы боюнча ишти укук коргоо органдарынын алып барган иштеринен нааразы экендигин билдиришти. Что я могу сказать? Ну, следователь к судебному заседанию, еще раз хочу напомнить, что он просто-напросто не подготовился, то есть показывает свой непрофессионализм. И также, да, явился без формы, то есть он находится при исполнении своих должностных обязанностей и должен был находиться в форменном обмундировании. Same thing. He was very embarrassed. He didn't know what to answer. It's just proved that they did many wrongdoings and they cannot justify their acts in any way. It's completely illegal and they again acted against my interest. It is against the law. It is against any ethical, and of course they should not be allowed to continue to work on the case and should be punished for that. Ишти чала тергеген Улан Абдрахмановго карата даттануулардын арты менен учурда башка тергөөчү дайындалды. Урматтуу көрөрман, биз чет элдик инвестор Даниэл Бейшаттын иши боюнча иликтөөбүздүн биринчи бөлүгүн жарыяладык. Андагы мыйзам бузууларды укук коргоо органдарынын шалаакы мамилеси иш алып барганы, офшордук компаниялар менен байланыштарын ачып бергенге аракет кылдык. Экинчи бөлүгүндө да бир катар кызыктуу жагдайларга токтолобуз. Биз менен бирге болуңуздар.